Аял качан сүйлөбөй калат, үн катпастан, эч кимге сүйлөгүсү келбей, көзү дагы мынтип карап, эч нерсеге үмүтсүз, баардык нерсеге үмүтсүз карап, үн катпай калат. Качан десеңиз, качан ишеничи сынган учурда. Ал ачкачылыкка чыдашы мүмкүн, кыйынчылыкка чыдашы мүмкүн, баардык нерсеге чыдап, чыдап келет, бирок ишеничи сынса, ал өмүрлүк жолдошуна карата бул тирүү өлүктөй болуп калат да. Ишеничин сындырып албайлы аялыбыздын ишеничин сындырып албайлы. Ал калп эле бактылуу болуп, калп эле денесинде күл күмүштүү болуп, мындай жагымдуу болуп көрүнүшү мүмкүн, бирок ичи өлүп бүткөн, ичи өлүп бүткөн. Бул нерсеге маани берели, мекендештерим. Баягы жакшынакай сөз дагы даба да, негизи шыпа болот адамга. Адамдарды рак болуп калат, врачтар айлап жайлап айтат го. Сиздин бир айтып келип туруп бир жакшынакай сөзүңүз адамдарга ушундай даба болуп калышы мүмкүн да.